Андриана акырындап айыгып келетат. My name is Andriana. Менин атым Адриана. Мен жоокермин, аял аскер кызматчысымын. Аял жоокер жана атайын бөлүктүн аскери Андриана Украин куралдуу күчтөрүнүн эң белгилүү мүчөлөрүнүн бири. Анын бөлүгү былтыр декабрда мина жарылуусуна кабылган. Орус медиасы ал өлтүрүлдү деп, өлүмүн майда чүйдөсүнө чейин сүрөттөп, өзүн Украин нацисти деп атаган. Националистка неоднократно публиковала. Биз Андриананы издеп, аны Украинада ооруканадан таптык. Коопсуздук себебинен ал жерди атай албайбыз. Ал тирүү. Орустардын маалыматына таң калган жок. They published that I am without legs and without hands. Алар мени буту колу жок деп, мени алар өлтүргөнүн жазышты. Алар пропаганда жүргүзгөн кесипкөйлөр. Мен тирүүмүн жана өлкөмдү коргой берем. Көптөгөн украиндер сыяктуу эле Андриана 2014 жылы Россия Украинага басып киргенде ыктыярчылардын батальонуна кошулган. Бир жыл Айдар батальонунда жүрүп, кийин башка көптөгөн жоокерлер сыяктуу эле ал расмий түрдө армиянын катарына кошулган. Аскердик даярдыктан өтпөсө да, Андриана согуштук, анын ичинде ок атуу боюнча күчтүү жөндөмүн көрсөткөн. When you are on the front line and фронттун алдыңкы катарында жоону көргөндө кандай карайсың? Ал сен үчүн бутабы же адамбы? It depends on situation. Кырдаалга жараша болот. Кээде адам катары көрөм, анткени алар адамдар. Бирок мен аларды бута катары карабасам, мен өзүм аларга бута болуп калам. Думаю, что русский. Бул ооруканада көп киши реабилитацияга кеткен чыгымга байланыштуу кабаттар болуп турат. Ар бир жоокерге айына 1000 деген доллар кетиши мүмкүн. Бирок Андриана өзүнүн үй бүлөсү үчүн сарсана болуп турат. Ал 7 айдан бери уулун көрө элек. Two days ago I was talking with him and he said me. 2 күн мурун сүйлөшкөндө ал мага апа эсиңдеби? Биз үй бүлө болуп жүргөндө бири-бирибизди жакшы көрчүбүз деди. Демек, менин 2 жыл жок болгонумду биз чогу жашаган кезде бири-бирибизди жакшы көргөнүбүздү эстегенге аракет кылып жатат. Мен ага биз дагы деле үй бүлөбүз жана бири-бирибизди сүйөбүз деп түшүндүрүүгө аракет кылдым. Кадыресе үй бүлөлүк жашоо бузулду. Андриана азыр фронтко кайтууга даярданып жатат. Чоң жоготтуулар болду. Эми багынууга болбойт, дейт ал.